Нуржан эженин идеясы болчу. Мырзаны алып бир жака келебиз, келиңиздер оң жака. Айымдар оң жака, бул жака турабыз дагы, Бишкекти көздөй карайбыз, күн батышты көздөй. Сиздер болсо күн чыгышты көздөй карайсыздар. Нуржан эже, белектериңиздерди алып келиңиздер. Оюндун шарты мындай. Эмне үчүн жубайларды алып чыктык? Анткени күндө таң атпай турганда жубайларыңыздын үнүн угасыздар, тажасаңыздар дагы деп тамашалап коеюн. Күнү түнү угасыздар, сиздерди урушат, жагымдуу сөздөрдөн айтат, кулакка массаж болгон сүйүү сөздөрүн айтат. Андан нечен жылдардан бери үндөрүн жаттап калган болуш керек. Көздөрүн тагып, сөзсүз деле эмес, сөзсүз деле эмес. Молодец. Оюндун шарты ошондой. Мисалы, айымдардан баштайбыз. Байкелер, айымдарыңыздар карабайсыз биякта. Айымдарыңыздар сиздерди кандай деп атасын? Эми бул жакта улуу апалар турат, улуу апалардын көзүнчө эркелеткен болбойт. Жок дегенде тамак барбы деп сурайлы, же тамак жейсиңби деп сурайлы, эжекелер. Көтөрүп бери жакты карайт. Колду өйдө көтөрөбүз дагы бери жакты карайбыз. Кеттик анда эмесе. Ким жубайын тааныса, кол көтөрөт, бери жакты карайт. Кеттик. Алтыным. Бери жакты карайбыз. Жакшы. Артты карайбыз кайра. Байке. Алтыным. Дагы бир жолу. Алтыным. Жакшы. Точно эле кетип атабы? Точно эле кетип атабы? Точно эле. Алтыным. Алтыным. Эч кимдики жокпу? Алтыным. Жакшы, жакшы. Туура, байке, туура, туура таптыңыз, туура кетти. Бул жагы туура болду. Кеттик дальше, слушаем. Алтыным. Мессага. Кеттик. Алтыным. Бери карап коебуз да, кайра артты карайбыз, э? Баракелде. Дальше кеттик. Алтыным. Дагы жол эже. Алтыным. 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 Жакшы, жакшы. Туп-туура таптыңыз, байке. Дальше. Алтыным. Жакшы. Эми сиздер ар жакты карайбыз дагы, ар жакты карайбыз. Эми байкелер, сиздер эмне деп айтышыңыздар керек, э? Сиз, байке. Жаным. Жакшы. Жаным. Точно? Туура эле кетип атабы? Сиз. Жаным. Жакшы. Жаным. Алтыным. Эркем менин. Май! Жакшы. Кийинкиси, байке, сиз. Жаным. Жаным. Баракелде. Эми кайрадан бир-бирден айтайын дагы, жаным дегенде сиздер, жок, алтыным деп эле айталычы. Кимдики болсо жолукту чечет дагы, алтынын көздөй жанагы индийский кинодой чуркап келип бычактап калат, э? Кеттик. Биринчи. Алтыным. Кимдики? Ачыңыз. Алтыныңызбы? Кол чабуулардын кошунасында. Ой, жакшы, жакшы. Келиңиздер, ортого турабыз. Дальше идем. Келиңиз. Алтыным. Чечебиз. Чуркаңыз, э? Кеттик. Сиздики? Алтыным. Байке, сиздики точно. Келиңиз. Ай, кол чабуулар болсун. Дальше. Алтыным. Алтыным. Бул жакта экен. Мына алтыныңыз. Дальше. Алтыным. Байке, бирөө эле калды. Вариант жок, байке, все. Алтыным. Алтыным деп атат. Чече бериңиз, байке. Байке, сизге обновление. Пойдет. Эми келиңиздер, Нуржан эже, жыйынтыгын чыгаралык да, наверное, победила дружба да, баардыгыбыз эле жакшы катыштык. Конкурсанттарга кол чабуулар болсунчу. Күнү түнү ойгонгондо бири-бириңиздерден өзүңүздөрдү билип жүрүңүздөр. I guess they're just because, girl, they wish they had it. Ooh, my Kimberly. Эң биринчи местаны ушу жаңылып калган Темиркан байкебизге бергибиз келип атат. Мындан ары жаңылбай жүрүңүз, байке, это опасно. Жакшы. Бардыгыбызга бердикпи?